Мына боюн тартып көрсөтүп жатабыз. Жерге койдук. 1,63 экен. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кечи каналынын катталуучулары. 16 февраль 2022 жыл, Чүй областы Сокулук районуна караштуу совхоз Фрунзе айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү алдыңыздарда эки ат болот. Ушулардан сиздерге маалымат беребиз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Бул аттардын сатуучусу өзү жумушта болгонуна байланыштуу сиздерге ушул минип турган жигит, өзү таптап жүргөн чабандес жигит өзү маалымат берет. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Биринчи көрсөткөн атыбыз ушул ат болот. Эми бул аттан маалымат береличи. Азыр жашы канчада бул? Жашы жазга 8 асый болот буюрса. Ат жакшы. Бардык жагынан гарантия бар. Үйүрүнө, галяга полный жакшы. Улакка чабылып жатат, а? Улакка чабылып жатат азыр, даяр ат. Чуркагандары, топко киргендери кандай болду? Киргендери айып жок, баары жакшы. А бул негизи түбү кайсыл жактан келген ат? Түбү Жалал Абадтан келген да. Өзүңөрдө канча жылдан бери жүрөт азыр? Бизде бир 6-7 жыл болуп калды. Көп жылдан бери чабылып жүрөт. Демек, баары сыналып, сынакы аттардын бири экен, э? Сыналган жакшы аттардын бири. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болду? Ичип жегенде айып жок. Жеши, жемди канча берсең деле, чөп деле жей берет. Жакшы жейт. Жакшы, мындай сиздерге жакындан көрсөтөлү. Кабактарынан жаныбар жакшы аттардан болуп турганын көрүп турасыздар. Өзү дагы жоон экен, э? Жоон, жол кубат токтолуп калган. Жакшы. Такага тургандары кандай болду? Такага эң жакшы турат. Такага. Жоош, э? Жоош. Бизде адам кармап такалай берет. Мындай жаракат алган жерлери жокпу? Жок, жаракаты жок. Казыктары баары эле таза экен, э? Таза, буттары баары казыгы таза. Туякта тебеленген жерлери? Жок, тебеленген жери жок, байпак менен ошо. Жакшы. Анда бир эки бастыралычы, баскандарынан көрөлү. Андан соң чабып сиздерге айтор толук маалыматын бергенге аракет кылабыз. Бастыра турган эң мыкты жакшы ат да, басыгы жакшы. Дагы мындай токтолуп калган адамдар мине турган жакшы ат да. Жаныбар тизгинди кое бергенде эле чуркайын дейт го бул, э? Жеңилдеп азыр чуркагысы келип калган учур, кулактар сагынып канча болсо деле чуркайм деген аттардын бири да. Мындай жулоолорун көрүп койбойлубу, бир оозун кагып. О. А, жаныбар. Секирип кире турган аттардай көрүнүп турат мына. Келеси гарантия, баардык жагынан жакшы. Кирет. Демек, атты алган киши өкүнбөйт, күйбөйт, э? Бир адамга көнгөн ат булчу, ар бир адамга эле көнө бербейт булчу. Жакшы бир адамга чуркап берет. Ошол баккан адамын, ушул хозяин бир адамга, бир адамды эме кылат да. Жакшы. Анда эми бир эки чабып көрөлү, э, чуркагандарынан көрөлү. Каттуу кетти го ат. Жаныбар. Ооз деле жумшак экен, а? Жакшы, жакшы. Оозу дагы жакшы. Топко кирип баратканда камчыны сүйөбү же камчысыз киреби? Камчысыз эле, ушу тизгин менен эле башкарып киргизсе болот. Камчыны чаба берсе жактырбайт да, кирбей коет. Ушу тизгин менен башкарып киргизсе эң жакшы кирет. Өтө сонун. Алган адам өкүнбөйт да. Өкүнбөйт деңиз, жакшы. Жакшы, эми сиздерге кыскача маалыматын берип өттүк. Баасына келеличи, баасын канча дейт бул атты? Баасы ошо 6000 доллар деп атабыз. Келсе да сүйлөшөбүз, атты көрөт, улакка чабат. Келип көрсүн, кимге жакса. Жакканы келип көрүп, чаап көрсө болот, э? Ак батада чуркап жүргөн ат ошо ак батада ат чекпей улакка барат. Жакшы. Биринчи атыбызды көрсөттүк, эми кийинки атты көрсөтөлү. Ооба. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Ооба. Бойлорун көрсөтүп коелу. Мына жерден коюп тартып жатабыз. 1.55. Экинчи атыбыз даяр болду. Урматтуу көрүүчүлөр, бул аттан сиздерге айтып маалыматын жеткиребиз. Бунун жашы канчада? Бунун жашы жазга 4 асый болот. Ушу таги түбү бунуку Кара Кулжадан келген, ушу Өзгөндөн, ушул өзүбүздүн байкелерибиз алды эле, анан биз ошо Өзгөндөн алып келгенбиз ушу. Ушу быйыл эле келди бул. Бул дагы эң жакшы результаттарды көргөздү быйыл эле келип. Үйүрдө жүрүп келди. Бул жака келгенине канча болду? 1 жыл болуп калды да. 1 жыл болуп калды, жакшы. Бул жака келип үйүрдө дагы жүрдү. Үйүрдө дагы жүрүп келди. Кандай карады үйүрдө, жакшы элеби? Үйүрдү жакшы карап келди үйүрдү. Канча бээ менен жүрдү экен? Ошону сураппыз, бирөө канча дерди, бирөө 10дон ашыгыраак бээни айтты окшойт ушу. Эсибизден чыгып калды ушу. Көп эле бээлерди карап келген, жакшы. Улагы кандай болуп атат бунун? Улагы өтө жакшы ат бул. Чуркагандары, киргендери, учкаяк, киргени дагы сонун. Бул да ошо тизгин менен кирет да. Камчылабай эле ушу кагып коюп эле сүйөп. Башты көтөрүп жүрөт, а? Башты көтөрөт. Кага электи эле көтөрүп кирет. Негизи булар Карабайыр жылкылар да, э? Карабайыр өзүбүздүн таза жакшы жылкылардан. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, Өзгөндөн демек Бишкекке келсе, Бишкекте чабып жүрсө жакшы аттардан болуп чыгат. Мына жакындан сиздерге көрсөтөлү. Кабактардан көрсөңүздөр болот. Ден соолуктары жакшы, э? Ден соолуктары өтө жакшы. Жеби ичишинде айып жок. Мына туяктарын көрсөңүздөр болот. Жем чөбүп, канча берсең деле жей берет булар, карабайырлар. Казыктары таза эле, э? Ооба, казыктары таза. Жарата алган жерлери жокпу? Жок, жараты жок. Келип ошол ким жактырса, улакка чаап кетсе болот. Алдыга ушул боюнча бастырып койсоңор, э, бир аз чат аягынан көрсөңүздөр болот. Бери кайры бересиңер. Жакшы. Эми аларман киши өзү дагы келип көрөт болуш керек. Ушул жака бир бастыралычы. Акырындатып. Эми бул жака. Мына жылоолорун көрүп коелу, э, бир. Оозун кагып койсоңор. Оозу элпек, тартканда токтойт. Жакшы, жакшы. Өтө сонун. Эми бир эки чаап көрөлү, э? Чуркагандан көрсөңүздөр болот. Охо, кое бергенде эле кетет го. Өтө сонун. Жакшы, жакшы болот. Көп кыйнабайлы атты. Улакка даяр суутулган аттар, э? Суутулган даяр. Бунун баасын канча деп турасыңар эми? Бунукун $4000 деп атабыз, келсе дагы сүйлөшөбүз. Ушул убакка салып көрөт. Келсе сүйлөшөбүз. Демек ишеничтүү аттар, э? Ишеничтүү аттардан бири. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге эки аттан маалымат бердик. Жаккан болсо экранда номерлерге чаласыздар, же болбосо өзүңүздөр келип жакындан көрсөңүздөр болот аттарды. Ишеничтүү жакшы аттардан экенин айтып кетти. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.